USAID эл аралык уюмунун колдоосу менен мектептерде уюштурулуп келген бирге окуйбуз долбоору 2 жыл аралыгында өз натыйжасын берди дешет адистер. Анткени окуучу ата-эне жана мугалимдин ортосундагы биримдикти чыңдап, келечек ээсинин билим алуусуна ыңгайлуу шарт түзүлгөн. Бул ирет Дана Кеманов атындагы Жетөгүз айылындагы мектепте өткөрүлгөн мугалимдер семинары долбоордун ишин баалоо иретинде болду. Мында окуучуларга чоң эне жомок окуп берүү менен келечек ээлеринин жөндөмдүүлүктөрү байкалды. Сыйлуу тамак деп Нооз майрамына. Сүмөлөк тенин тилеткенсиңер. Мына эми ошол сүмөлөктүн уламышын окуйлу кандайча кандайча пайдалар, кандайча чыккан. Стандарттык сабактарды өткөрүү боюнча атайын иш-чараларды, семинарларды өткөнбүз. Ошолордун негизинде мугалимдер сабактарда чыгарманын картасын, дил баяндын картасын жана башка ушундай түрдүү карталарды колдонуп, окуучуларга келечектеги окуучуларды өзүнүн оюн так даана жана аналитикалык түрдө жазып, көркөмдүү түрдө жазып өнүктүрүп окутуп атышат да. Окуучуларыбыз колдон келишинче даярдап, ушул долбоор менен жыл бою иштөдөбүз. Бул долбоор кийинки жылдары 5-класстан жогоруда уланып кете тургандыктан быйыл ошо бүт директордун баары ушуга камтылып биздин мектепте өтүп атат иш чарабыз. Ысык Көл облусунда аталган долбоор менен 121 мектеп 2 жыл аралыгында иш алып барса, Жетөгүз районунда 27 мектеп иш жүргүзүп келет. Окуучунун дүйнө таанып билүүсүн, чыгарманын жана дил баяндын картасын түзүүнү үйрөткөн мугалимдер ачык сабактарын жогорку деңгээлде уюштурушкан. Абдан ата энелерге да жакты, окуучуларга да. Эмнеге дегенде ата энелер мектепке көп тартыла баштады. Ар бир мектепте начальный класстан менторлор окутулду, кыргыз класс көзүнчө, орус класс көзүнчө завучтарыбыз окутулду, уюштуруучуларыбыз окутулду жана библиотекарь китепканачыларыбыз да окуп чыгышты. Бул долбоор апрелде бүтөт деп атат, биз бирок долбоор токтобойт деп ишенебиз, потому что абдан көп китептерди жакшынакай балдар үчүн китептер берилди. Дана Кеманов мектеби долбоорго кирген максаттуу билим ордолорунун биринен. Мында мугалимдери жана окуучулары окуудан сырткары да чыгармачылыкка маани берүү менен ар бир ирет мектепте өткөн иш чараларда алар ырдап билип өз өнөрлөрүн көргөзүшөт. Мугалимдер жамааты да айтарлык иш алып баруунун үстүндө. Соңунда долбоордун адистери тарабынан окуу куралдары мектепке тапшырылды. Жанара Сагындыкова, Камчыбек Калиев, Жетөгүз району.